Ассалому алейкум, туугандар. Мына бүгүн буюрса 24-ноябрь болуп калды 2024. Талас шаарына келдим. Анан Талас шаарындагы 1986-жылкы жигиттердин ынтымагы болоюн деп атыптыр. Той ээлери Талас шаарынын тургундары, булар жигиттер тосоюн деп атыптыр төрт райондо. Төрт район боюн атат буюрса, ушу Дагыстан тышкары аман эсен келип, конок болуп кеткиле, 86лар. Анан тиги сыртта иштегендер да бар чыгар. Буюрса, прямой эфир кылабыз, ошону көрүп отурушат. Бүгүн тем более выходной, воскресенье. Бул сарайда жылкылар турат экен. Кортежди ушул жакта дедиңби? Буюрса. Кудалар биякта го дейм. Ассалому алейкум, ана изин жакшыбы? Азыр обзор кылып коеюн, жаным. Жылкылар ушул жакта турат экен да. 86лар негизи ушул жактан сбор болгон дейби башында? Муулундар аралап, 86лар ушул жерде өттү да сборду. Жакшы болду буюрса. Бул кортежби? Кортеж бул. Мынакей. Чабалабы бул бүгүн же? Бүгүн чыкпайт оюнга. Чыкпайбы? Ушул жакта аттар чыгабы негизи? Төө кашка чыгат бүгүн оюнга. Бул э? Бул вандам чыкпайт. Бул вандам экен да. Өтө сонун. Мына ушул баладан алыңыз комментарий. Ушул ээзи. Ушул бала. Сарайдын эзиби э? Аттар карай. Аткара. Аттар карайсың э? Канча аттар байланып турат бул жакта? Азыр чабыла тургандар төө кашка менен кара хадис деген, Бабахан деген ат бар мына жакта. Даярдык кандай анын? Жакшы. Бүгүнкү оюнга. Бул эки мына теке сойлайын деп атат. Мал базардан жаңы алышты. Эми оюнга даярдык кандай? Кел, береш, кел. Кубокторду алып келейин, кан болосуң. Мындай эле. Ассаламу алейкум. Урматтуу Турартын көрүүчүлөрү деле. Кудай буюрса, мына 86лар Талас областынын ынтымак оюнун өткөзүп атабыз. Талас районунун балдары. Кудай буюрса, оюн жакшы өтөт деген максаттабыз. Кубогубуз ачык экен. Балдарыбыз, досторубуз аман келип, жакшы оюн көргөзүп кетсе экен. Ошол ынтымак бул. Спорт ден соолуктун булагы дейт. Ден соолукта эле ынтымакташып жүрө берели деген максатта оюн өткөзүп атабыз буюрса. Бүгүн анда жакшы оюн болсун, кырсыгы жок. Ошол. Жеңил болсун. Анда калганы ушул. Бул жигит Оюн. Талас районунун жигити бул да. Бул жигитпи? Майрамбек деген балбандын баласы. Анда калган оюнду ушу прямой эфирден чагылдырабыз. Ошондон көрсөңүздөр болот.